Демек, бул сабакта биз ушу маалыматтар базасын сактоо боюнча, башкача айтканда, файлды сактоо жана кайра аны ачуу боюнча видео сабак менен таанышат экенбиз. Демек, файлды сактоо үчүн бул жердеги мынакей сохранить деген баскычты басуу менен же болбосо файл же логотипти басып, мындан сохранить же сохранить как. Мында дагы биз 2002-2003 Access'in versiyasında saklasak olur. C 2000'inci Access'in 2000'inci versiyasında saklasak olur diken. Bundan daha parametre Access degen baskıçta basu menen biz berdeki Access programmasının arganday parametrelerini özgürtü alıga mümkünçülüğü var eken mınaki. Bu yerden основной parametre работы Access, создание баз данных. Mınay bu yerden daha şu 2003, 2002, 2000 dep arganday версияларына жараша сактап койсок болот экен. Текущая база данных, азыркы биз иштеп жаткан база маалыматтар базасы боюнча ар кандай параметрлерди бул жерден өзгөртө алат экенбиз. Таблица, анын түсүн, фонун, кыскасы бардык параметрлерин биз ушул таблица дегенден өзгөртө алабыз. Конструктор объекта, правописание, бул жерде дагы орфографиялык ар кандай текшерүү каралган, мына ошонун параметрлерин ушул жерден өзгөртөбүз. Кошумча, дагы кошумча ар кандай параметрлерди өзгөртсөк болот экен. Настройка, мынакей мында дагы мынакей башындагы бул биринчи баш сөз сапчасына биз тез иштетүүчү баскычтарды ушул жерден кошсок болот экен. Анын үчүн эмне кылып кошобуз? Мына мисалы импорт база данныкты кошкубуз келсе, басабыз дагы добавить, мындан кийин окей деп койсок, бизге ошол баскыч келип бул жакка кошулуп калат экен. Андан башка надстройки, центр управления безопасностью жана ресурсы. Мынакей ушул параметрлерди колдонуп биз ушул Access программасынын көптөгөн параметрлерин сактоо параметрлерин өзгөртсөк болот экен. Ошондой эле мындан сохранить объект как деп туруп, мындан таблица, запрос же форма же отчет. Ушу төртөөнүн бирөөсүндө сактап койсок болот экен. Мисалы таблица болсо, окей. Копия таблица деп түшүп калды бул жакта, башкача айтканда. Биздин таблицабыз бар болчу, ошонун копиясы келип түшүп атат. Ошондой эле бул жерден биз ушул маалыматтар базасын печать, башкача айтканда басмага жөнөтсөк болот. Ага чейин предварительный просмотрдун жардамы менен биз алдын ала ошо печатка чыгаруучу же болбосо басмага чыгуучу баракка чыгуучу маалыматтарыбызды алдын ала көрүп алсак болот жана баардыгын оңдоп түздөгөндөн кийин албетте ошол печатька же басмага жөнөтө берет экенбиз. Управление. Мына бул жерден дагы биз маалыматтар базанын касиеттерин көрсөк болот жана ошондой эле ал касиеттерине дагы касиеттер кошсок болот. Темасы, автор, руководитель жана башка көптөгөн касиеттерди кошсок болот экен. Общие. Андан башка опубликовать, сервер управления документами деген бул мисалы SharePoint деген веб түйүн бар. Ошол веб түйүнгө мисалы биз маалыматтар базабызды ошол жака сактап Microsoft корпорациясынын ошо Microsoft Office'тин өзүнүн SharePoint деген веб түйүнү бар. Ошол веб түйүндө биз ошол маалыматтар базабызды сактасак болот экен. Башкача айтканда ошол сактап жана ошол жак аркылуу дагы маалыматтар базабызды башкарууга мүмкүнчүлүк бар экен. Мына достор, демек биз маалыматтар Access 2007 маалыматтар базасына арналган программаны менен таанышууну кыскача видео сабактар менен берүүгө аракет кылдык. Ушуну менен маалыматтар базасына арналган видео сабактарыбыз аягына чыкты. Кийинки видео сабактардан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуз.